2 aydan giyin canlı sistema kirgizебиз. 2 ay andan aşpayız biz. Altı başka bir öden algan akça olçu. Şol hükümetin paydasına getti buna. Buna şunday sey yaptı. Mamlekete keltirilgen ziyandar toluk taktalı büttü. 2020 yılın oktyabrında biylik bosoğusun attağandar murdağlardan ayabagandай ayırmalanların aygay salışkan. Bat ele reforma jasap salabız degen uadalar berilgen. 2 aydan giyin canlı sistema kirgizебиз. 2 ay andan aşpayız. Biz 10 yıl, 5 yıl, 2 yıl, 3 yıl kütpeyiz. Reformalı biz. 2 aydın içinde bitiriyoruz. Ananda korrupsiya менен катуу күрөш жүрө тургандыгы айтылып, кыргыздын жап-жашынакай төлөтүп алуу же кайтарып алуу деген сөзүнүн ордуна костуруу деген жаргонду колдонуп сүйлөө адатка айланды. Интеллигенция көп колдоно бербеген бул костуруу сөзү кемеңгер кеп катары ар кайсы жолугушуларда айтылып келет. Камап койгондо эмне пайда? Мамлекетке чыгым келет, андан көрөкчө кустуралы. Жедиңби? Жегениңди 2 эсе, 3 эсе кустурабыз. Бирок биз ал камоо жолу менен эмес, кустуруу жолу менен кетип баратабыз. Жегенин төлөтү же ажоуз айткандай куштуруу ыкмасынын башталганына 2 жылдан ашты. Айтмакчы, алгач экономикалык амнистия жарыяланып, жеп ичкендер кайтарып берип жатканы айтылган. Төгөсү көрүнгөнү да бар, көрүнбөгөнү да бар башка саясатчылар дагы. Азыр кийин ушул айдынбы же кварталдын жыйынтыгы менен болобу, укук коргоо органдары жалпы элге, коомчулукка отчётун берет. Ошондо көрөсүздөр да. Кустуруу операциясынан улам кармалыптыр, камалыптыр, төгүлүптүр, чыгарылыптыр деген сөздөрдү дайыма окуп, угуп, телеканалдардан көрүп келебиз. Арине мамлекеттин эсебине түштү деген каражаттар кайда, эмнеге, өлкөнүн кайсы кызыкчылыгына жумшалып жаткандыгын баарыбыз эле биле бербейбиз. Баса 2020 жылы келген жаңы бийликтин жаңыча кадамы менен өлкөбүзгө аттын кашкасындай таанымал коррупциялык схема түзгөнүн мойнуна алган Ал Тургай айып төлөгөн матрай Райымовду эл Жапаров кызматка киришери менен камайт деп күткөн. Райым миллион камалат. Мен азыр толук кандуу ишке кириш элекмин. Киришкенден кийин камалат. Бирок андай болгон жок. Ажоуз өзү саясий чечим кабыл алып, кустуруу ыкмасын колдондубу, айтор аны түрмөдөн алып калды. Муну камап койгондо биз мамлекетке бир тыйын акча алып келе албайт элек. Ошондон анан биз саясий чечим кабыл сурандым. Мен сурандым улуттук коопсуздук кызматынын төрагасына, муну камап койгон менен эмне пайда дедик. 6-7 саат ошондой совещание өттү бизде. Анан кийин бул өзү дагы ачыгын айтты. Мени камап койгон менен эч нерсе келбейт, андан көрө мен ошол баякы мамлекеттен алганымды же болбосо бая мыйзамсыз байыган мүлктөрүмдүн баарын, акчам баарын Кыргызстанга кайрап келип киргизип берейин деп шундай сурангандан кийин ушундай саясий чечимди кабыл алдык биз. Ошол күндөн ушул күнгө чейин көптөгөн чиновниктер отургузулуп, кайра эле чыгып жатышат. Чындап эле ажоуз айткандай, коррупционерлерди камагандан мамлекетке эч нерсе түшпөйт беле деген суроо жаралды. Мыйзамга көз жүгүрттүк. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодекси 336 берене. Мүлкүн конфискациялоо менен 3 жылга чейинки мөөнөткө белгилүү бир кызмат ордун ээлөө же болбосо белгилүү бир иш менен алектенүү укугунан ажыратуу менен 10 жылдан 12 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазаланат деп турат. Демек мыйзам жемкорлорду камаганга, керек болсо мүлкүн конфискациялаганга да жол берет экен. Эгер эле мүлкүн мамлекетке алууга жол берсе, анда өлкө казынасына пайда түшөт экен да. Бирок президентибиз коррупционерлерди дагы деле болсо акча төлөтүп кайра чыгарып салуу улана берерин май айынын орто ченинде Ленин районундагы талапкерлер менен жолугушууда айтты. Азыр деле принцип ушундай бизде. Министрлерди ичип жеген министрлерди кайра төктүрүп туруп чыгарып коебуз. Чыгарып атабыз. Эмне кылабыз аны түрмөдө карап жатат. Мына билим берүү министри боюнча эле. 110 миң доллар алып кармалды эле, кайра баарын өкмөттүн полисине төктүрдүк дагы өзүн чыгарып койдук. Ал те башка бирөөдөн алган акча болчу, ошол өкмөттүн пайдасына кетти. Мына ушундай сыяктуу. Мындан ары ушундай саясат уланат. Жедиңби? Жегениңди 2 эсе, 3 эсе кустурабыз, төктүрөбүз, кайра кайтарып туруп, анан кийин чыгарып кое беребиз. Ал эми УКМК жетекчиси Камчыбек Ташиев өз интервьюсунда мындан кийин кармалган жемкорлор мыйзам чегинде жазага тартыларын, мүлкү мамлекетке алынып элетин болбостон өздөрү түрмөдө күн көрөрүн баса белгилеген. Мурда биз ачык эле айтыш керек, коррупционерлерди кармаганда мисалы бир мамлекеттин бир 100 миң сом акчасын жеп койсо, ну ладно, сен 500 миң төлө же миллион төлөп туруп, мамлекеттин бюджетине төлөтүп туруп, анан кийин сотто штраф кылып, же болбосо мындай бир жеңилирээк жаза менен кутулуп кетчү эле да.
азырандай болбойт. Экинчи табын күрөштү. Биз мыйзамды өтө бардык мыйзамдын күчүндөгү катаал шарттар менен жоопкерчиликтен карап чыгабыз. Бул деген эмне? Бул деген ошол мисалы коррупционер колго түшө турган болсо, коррупционердин биринчиден мал мүлкү, үй мүлкү бүтүндөй тапкан ташыганын баарды конфискацияга жатат, жаткызабыз мыйзамдын чегинде. Бул бир. Экинчиден мыйзамдын чегинде каралган срокторун алат. 5 жыл болсо 5 жыл, 10 жыл болсо 10 жыл, 15 жыл болсо 15 жыл срогун алып түрмөгө кетет. Эми коррупция менен түшкөн адам мындан ары бизге эгерде түшөтүлгөн болсо чыкпайт. Болду. Мен ушуга кам көрөм. Ким коррупция менен бизге колго түшсө, ал түрмөдөн чыкпайт. Бүттү. Түрмөгө кетет. Мыйзамдын чегинде, мыйзамда каралган сроктор менен максималдуу түрдө түрмөгө кетет. Мурдагыдай 2 ай жатып, 6 ай жатып, 1 жыл жатып чыгып кетпейт. Мына ушуну биз камсыз кылабыз. Арадан аз убакыт өтпөй коррупцияга шектүү катары кармалган депутаттын уулу делген кызматкер үй камагына чыкканы жалпыга маалымдоо каражаттарында жарыяланды. Анан да Камчыбек мырза март айында башкы прокурор Курманкул Зулушевдин кайнысы баш болгон жемкорлукка шектүүлөр мамлекетке келтирилген чыгымдарды эселеп төлөшсө чыгарууга милдеттүү экенин билдирди. Бүгүнкү күндө камакта азыр алардын мамлекетке келтирилген зыяндары толук такталып бүттү. Мыйзам бар, мыйзамдын да каралганда эгерде алар ушул мамлекеттин келтирилген зыянды эки эсе төлөй турган болсо, ал адамдарды биз чыгарганга милдеттүүбүз. Ошондо кандай болуп калат? Мыйзамда көрсөтүлгөндөй кадамга барып, эл ырыскысын жегендерди төлөтүп, үй мүлкүн конфискациялап, өздөрүн түрмөгө отургазабызбы? Же ажыбыз айткандай, кустуруу операциясы уланып, жегенин төлөтө калып, бердин, эми каалаганыңдай жүрө бер деген кыязда жемкорлорду эркиндикке кое беребизби? Мыйзам талаасына качан түшөбүз? Журналисттер тарабынан бул материал бийликти сындоо же мактоо үчүн эмес, тактоо үчүн даярдалды. Айтылган убадалардын канчалык аткарылып жатканын билдик. Мындан кийин да элге берилген сөздөрдүн канчасы жүзөгө ашып жатканын тактап жарыялоону уланта беребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма мыйзамсыздыкка, ал эшемдикке каршы күрөшүп келет. Коомдо болуп жаткан терс көрүнүштөрдү ашкерелеген, чындыкты тайманбай айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көргөн QR кодко багыттасаңыз жетиштүү болот. Андан кийин шилтемени басып жазыласыз. Биздин материалдарды мүмкүн болушунча көп адамдар көрүшүнө сиз да жардам бере аласыз. Андыктан лайк басып, комментарий калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтсөңүз, биз сиз менен байланышабыз. Мыйзам сыйлаган, өнүккөн өлкөнү бирге куралы.